Калча айымдын тигүүчүлүк менен алектенгенине 10 жылга чукулдаптыр. Ал бул кесипти борбор калаа Бишкектен окуп, ал жактагы тигүүчү цехтерде иштеп баштаган. Кийин Базар Коргон районунун Карача айылына турмушка чыгып, айылда жумушсуздуктун күч экенин байкап, кийим тигүүчү цех ачууга бел байлаган. Бул жакта карап турсаң, иш жок, иш жок дешет, анан иштесең болот экен да. Анан ошо өзүм ушу эки машинка менен баштагам. Бирин апам себиме кошуп берген да, мындайча айтканда. Анан экинчисин жолдошум алып берди. Ошентип эки кыз менен 2017-жылдан баштап бул жакта тигип баштадык. Башында айыл, өзүбүздүн айылга эле тигип аттык. Андан уже биринен бири көрүп, нелер болуп атты да, заказдар болуп атты, уже бара бара көбөйүп атышты. Ошентип тигүүчү цехтен өндүрүлгөн продукцияга суроо талап өсүп, ал жерде иштөөгө кызыккандар да көбөйгөн. Бирок зарыл болгон аппараттар жетишпейт эле. Ошондо Калча ЮСАИД уюму каржылаган долбоорлордун бирине катышып, анын арты менен цехтеги жабдыктар, жумуш орундары көбөйгөн. Азыркы учурда биз ошол бир тандап алган долбоордун көрүп жатабыз, бул жерде кандай жыйынтыктарга, кандай ийгиликтерге жетишип атканын. Эң негизги максат, биздин долбоордун максаты бул биринчиден, жаштарга иш камсыздоо, ошондой шарт түзүп берүү. Карача айылындагы үйлөрдүн биринде уюштурулган кийим тигүүчү цехте беш адам жумуш менен камсыз болгон. Алардын бири Нурай Нурматова жумушсуздуктун айынан миграция күчөп турган бир мезгилде элет жеринде чакан ишканалардын ачылуусу элдин социалдык экономикалык абалын жакшыртаарына ишенет. Эми мына айыл жерде мындай иш ачылган жакшы да бизге дагычы. Мисалы, кирип чыгып иштейбиз. Анан мына айылда анча мынча немелер бар, ошо айылга заказ тигип атабыз. Бизге да жакшы эми, иш болсочу. Бекер отургандан көрө, баягы бекер отургандан көрө башка жака деле барып иштешибиз мүмкүн эми, бул болбосочу. Калча айым түптөгөн кийим тигүүчү цехтин башкалардан өзгөчөлүгү кийим кечеге улуттук баалуулуктарды түшүргөнүндө. Ал келечекте өндүргөн продукциясы эл аралык базарда Adidas, Nike сыяктуу бренд катары таанылаарына ишенет. Спортивка боюнча түшүрөйүн деп атам, спортивка кийимдерине. Анан тамбурный машина менен сайма аркылуу сайып, мындай кофточкаларды. Мисалы, буларда Nike, Adidas болсо, эми бизде өзүбүздүн кыргыздын эмеси болуп, калпак, комуз, куштардын сүрөтү болсо деп кыялданчу элем. Кадимки эле төрт бөлмөлүү үйдө иштеп жаткан кийим тигүүчү цех алдыда атайын имаратка чыгарылат. Ал жерде дагы кошумча жумуш орундарын түзүү жагы да каралууда. Учурда карачалыктар тиккен кийимдер жергиликтүү базарларда сатылууда. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Тынчбек Дуолдаев, Жалал Абад облусу.